Бүгүнкү бак дааваттын негизги максаты эмне жана бүгүнкү жыйын өзүнүн максатына жеттиби? Assalamu alaikum. Bütün görüşçüler, assalamu alaikum cemaat. Bizden negizgi Борбор Азия багбандар биримдигинин негизги максаты бул багбанчылыкта ыргалдуу кылуу. Мына азыр бүгүнкү жыйында дагы биз ошол жөнүндө айтып кеттик. Биздин ушул багбандарга туугандар эски мурунку импрессив мындай сильно рослый дарактарды отургузбай, ошонун ордуна Кыргызстанга көп пайда берүүчү жана мына дүйнөлүк практикада кеңири колдонуп жаткан ушул жарым бойлуу, орто бойлуу дарактарды отургузгула деп ошол үндөп жүрөбүз. Бүгүн жакшы семинар өзүнүн максатына жетти. Көптөгөн биздин багбандарыбыз аябай кызыктуу суроолорду берип, ошого кызыктуу жоопторду алабыз деп ойлойбуз. Кудай кааласа, будан кийин дагы биздин негизги эле максатыбыз багбанчылыкты ыргалдуулукка өткөзүү. Ошол биздин негизги Борбор Азия багбандар биримдигинин жүргүзгөн жумушу ошол. Анан биздин жумуштарыбыз сорт тандоо боюнча. Азыр өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстанда алма көп, сорттору көп, бирок өтүмдүүлөрү жок. Ошол эле кезде өрүк, ошол эле кезде кара өрүк, башка дагы мөмөлүү дарактарыбыздын сорттору белгисиз болгондуктан ошол үчүн биз дүйнөлүк базарга чыга албай атабыз. Кудай кааласа, ошол сорттор жөнүндө бүгүн азыр кеңири токтолуп айтып кеттик. Ошол биздин ошол сунуштаган сортторду отургузсак, биз ошол алмаларды, ошол кара өрүктү, өрүктү, ошолордун баардыгын сатып бергенге биз жардам беребиз. Бүгүн Ош шаарынын жана Кара Суу районунун тургундары келди, чогулушкан. Мындан кийинки чогулуштар кайсы күндөрү, кайсыл жерлерде болот бак даават? Бүгүн 9, эртеге 10 өзгөндө болот, 11 Каракулжада болот, 12 Чоң Алайда болот, 13 Алайда болот. Анан Жалал-Абад областына өткөзөбүз. Кудай кааласа, Жалал-Абадда биринчи болуп, ошол Сузакта 15 февралда болот. Анан ошентип Жалал-Абад облусунун бардык райондорун кыдырып чыгабыз. Анан Талас облусту, анан Чүй облусту, анан кийин Ысык көл, анан Нарын облусуна чейин барабыз. Сиз алгач Ош шаарынан баштадыңыз да ошондо? Биз азыр Баткен областын бүтүрүп, мына Ош областына келдик. Баткенде Лейлектен баштадык, Лейлек болду, Баткен, Кадамжай, анан Кулатовда болдук, Кызылкыяда, Араванда, Нокатта, бир топ эле жерде багдабат өттү. Сиздин номериңизди айтып койсоңуз, себеби мына бул өзгөнгө барам деп атасыз, башка жерлерге барам деп атасыз. Ошол жердеги тургундар сиздин номериңиз менен байланышып, саат канчада болот, тагыраак маалымат алыш үчүн номериңизди айтып койсоңуз, өзгөн районунун мисалы кайсыл жеринде болот дегендей. Менин номерим 0550 20 0007. Суранат элем туугандар. Түз чалбай WhatsApp'тан жазып койсоңуздар мага. WhatsApp'тан жазсаңыздар, силерге бир топ маалыматты дагы беремин. Анан ошол эле кезде мен силерди сөлжан багуу жөнүндөгү сабактарым бар, аны да беремин. WhatsApp'тан жазыңыздар. Bundan 10 yıl burada Karasırı'nda 220 hektar bak bulgan olsa, azı şu bundan karata 2800 hektar çıktı. Значит, baktın ayantı götürüldü, sprosu götürüldü. Значит, şu jönünde azı temamız, Борбор Азия багбандар биримдигинин жетекчиси Абдулла Ташиевичке сөз берди. Assalamu alaikum. Ruxsat berсеңиздер, отуруп сүйлөйүн. Мен Абдулла Ташиевич, Карасуудан болом. Учкундан болом. Жаңардын үстүндө Учкун деген боламын. Мына 5 жылдан бери Борбор Азия багбандар биримдигин түптөп иштеп келатабыз. Биздин негизги ушул Борбор Азия багбандар биримдиги өзүнө койгон ушул задачасы мына элдин бардыгын 106-чы подбойго өткөзүш. Бул 106-чы подбой дегени бул жарым такана деп коет өзбекче. Бизде болсо орто бойлуу дарак деп коет.
эме болчу орустар боюнча средний рослый. Бул средний рослый дарактар азыр эле келе калган жок. Бул дарактарды Молдавиядан алып келип Чаңарга 86-жылы отургузулган. Азырга чейин түшүн берип атат. Жерамини деген сорт. Жерамини деген сорт ошо Чаңарда түшүн берип атат. Эми мына азыркы биз силерге сунуштап аткан ыргалдуу бакманчылыктын биздин традиционный үйрөнгөн бакманчылыгыбыздан айырмасы эмнеде? Болгонун боюнда. Башка эч кандай айырмачылык жок. 106-подвойдо Джонатан деген алма бар, биз Жанатан дейбиз. 106-подвойдо Крипсон дейбиз, Стар Крипсон өзүнүн аты. Ошол дагы алма бар да. Биздин силерге буну сунуштап атканыбыздын себеби бул бактарга мындай уход кылуу өтө оңой экен да. Териш оңой, дарылаш оңой, буну деген сугарыш оңой, ошон үчүн экономический жагынан келгенде дагы бул аябай бизге туура келет экен да. Ошого туугандар багбанчылык кыла турган болсоңуздар, ушул 106-подвойдо ушул биз сунуштаган көчөттөрдү отургузгула. Азыр туугандар эң биринчи менин телефонумду жазгыла 0550 20 0007. 0007. Абдулла деп жазды. Так, туугандар, эми биринчи алма деп жазасың. Алма деп жазгыла. Биринчи зимний алмаларды жазгыла, зима деп туруп. Биринчиси редчиф, кызыл, Стар Крипсондон усовершенствованный түрү. Стар Крипсондон да жакшы болот, кара кочкул алма. Экинчиси Golden Delicious, сары алма болот, сап-сары, аябай дамдуу, сахарный алма болот. Үчүнчүсү Гренни Смит деген алма. Көк мөк болот дагы, буну Россия өлгөдөй жакшы көрөт. Россиянын бардык райондорунда сонун алат, айрыкча Сибирде буну сүйүп жетет. Так, анан кийин жазгы алма июндун 15-inde кара суда бышат. Бул жазгы алманын, жайкы алманын айырмачылыгы буну сактаса дагы болот. Эрли Женева деп жазгыла. Эрли Женева. Экинчиси Гала Маст, эки алма болду. Так, анан кийин Груша деп жазгыла, алмурут. Williams деген сортун жазгыла. Анан Конференция. Williams. Үчүнчүсү Forel деген. Груша бул. Анан кийин кара суда азыр эң популярный болуп, акча болуп аткан, мына Абибилла акам отургузган Венгерка деген сортту жазгыла. Слива. Анан кийин Стенлей деген слива. Бул да слива, Стенлей. Анан Анжелино, итальянский сорт. Ушуларды азыр мына Ишкабандагы Матраевдардын логистикалык борборунан алсаңыздар болот. Анан өчүрүт эмеге келди. Kokon gilasda, batken gilas deb жазгыла. Cordia, Regina, Summit, Lapens, Sifhat, 5 sortu жазгыла. Cordia, Regina, Summit, Lapens, Sifhat. Анан кийин шапталы жазгыла, нектарин шапталысын. Big Bang деген жаман сонун болот. Отурса кып-кызыл болот, чоктой, нарактан тартат базарда. Big Bang деген экен. Big Bang түптү жыңалач, булар нектарин. Жыңалач. Orion, Venus, Extreme Candy деген. Анан кийин баягы жүндү шапталыга акыркысы
Sweet, nima ekan? Extreme candy ekan. Extreme candy. Bardingizda жазып o'tadi? Hem Cündü şapkalı ötöyle. Transvalia. Cündü. Transvalia. Anan Extreme July. Anan üçüncüsü Sweet Dream degen. Sweet Dream. Malina ötkülen. Malina, Polka, Palana и Carmelita. Uşol 3 sortu oturguzasın. Polka, Palana, Carmelita. Anan Kara. Черный капитан, Kara Kapitan. Tisel. Anan Tiben деген сорттун отургузасы. Бул Кыргызстан боюнча чечилген сорттор. Туугандар, ушуну отургуза турган болсок, отурбайбыз анан объемду. Бардыгыбызга бирдей болот дагы, бир көчөдөн бир фура чыгып кетет. Так, эми фисташканы жазгыла. Фисташка сорт Ахмади, иранский. Экинчиси Сирит деген сорт. Бул дагы иранский. Сирит. Ахмади Сирит. Эки сорт. Фисташка. Анан Бадам президентский. Анан Ференгенс. Анан Ферадуэл деген. Эки. 3 сорты. Президентский, Ференгенс, анан Ферадуэл. Бул фисташкалар. Эми абрикосторго келдик. Прунус деген бир сорту бар. Анан ананасовый абрикос деп коет. Чоң өрдөк тукум бар го мындай. Ак. Ошону отургузасыңар, анан Фаралия деген сорту бар. Анан Роксана деген. Төртөөнү жазгыла. Роксана, Фаралия, ананасовый, Прунус. Фабалия, классик. Ушул 6 сорт эмекен. Анан неме? Баягы. Катты калма бар го неме? Биалма. Эшме деген сорттун жазгыла. Эшме, өзүнүн эшме. Болду эми, туугандар жазып алдыңарбы? Анан баягы номерге, эгерде азыр дин үспөт этпей калган болсо, баягы номерге булардын баасы 230 сомдон 300 сомго чейин. Подряд. Эң арзаны алма, эң кымбаты жаңгак менен, неме? Писташки менен бадам. Ошол 300 сом. Бардыгы 106-чы подвойда. Бардыгы. Турецкий. Бардыгы Түркиядан келген. Almaterim деген чоң фирма бар, дүйнө жүзүнө көчөт сатат. Мына ошолор менен тиги жигиттердин договор бар, ошол менен иштейт. Эми туугандар, суроо жоопко берсек, кандай суроолор бар?